Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн число 5-февраль 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калдырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Саат айта кетсек, саат 10дон 53 мүнөт өттү. Финка банкта болсо рубль 0,87, сатып алуу, сатуу болсо 91, доллар 87,30, евро 90 сом 40 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115. Буюрса, жакшы ниет кылабыз. Дагы бир аз рубль кайра кыймылдап баштады. Бакай банкта болсо 0,80, 0,87, доллар 87,30, евро 90 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,115. Банк Азия банкта 0,87,5 экен рубль, доллар 87,30, евро 90 сом 30 тыйын, казак теңгеси болсо 0,117. Доскордо банкта дагы 0,87. Mekan. Обменкаларда 0,87,5 экен. Капитал банкта 0,87,5, доллар 87,30, евро 90 сом 00, казак теңгеси болсо 0,117. Финансовый кредит банкта 0,87,5, доллар 87,30, евро 90 сом 50, 89 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,117. Үч банкта 87,5 экен: Капитал банк, Финансовый кредит банк, Банк Азия банк. Калган банктардын баардыгында 0,87 экен. Буюрса, жакшы үмүт кылабыз, көтөрүлүп калат деген. Алла ыраазы болсун баардыгыңардан.